Спорт менен машыгып, сергек жашоо мүнөзүн алып жүрүү Гүлбар айылынын тургундары үчүн маанилүү. Андыктан бул спорттук залдын курулушу менен бир топ ыңгайлуу шарттар түзүлүп жашоочуларды кубандырып турган кези. Спорт бул ден соолуктун булагы да. Мен мындай бир жашым өткөн мун катары жаштарга ушу спорт менен машыгышына жаштар ушундай бир ар намыстуу болуп ушул спорт менен башка өлкөлөрдө мамлекетибиздин желегин көтөрүп ушундай райондун, областтын, Кыргызстандын деңгээлинде, дүйнөнүн деңгээлинде спортсмендерибиз ушул Кыргызстандын желегин көтөрүп чемпиондор болушун каалайбыз. Эргеш Кебекбаев атындагы номер 47-чи мектеп 9 жылдык билим берет. Учурдагы абалы талапка жооп бербесе да спорт залга муктаж болуп келишкен. Мындан улам мамлекет тарабынан жана жеке ишкерлердин салымы менен курулган бул аянтчаны окуучулар гана эмес, жергиликтүү тургундар да пайдалана алышат. Азыркы учурда балдарыбыз ушул бардыгы шарт жакшы болуп калды. Кезекте мындан кийин дагы ушул келишимдерибиз бар. Ушул 2020 жылдан ушул биздин мектепке типтүү ушул талапка жооп бере турган мектеп салып беребиз дешип атат. Ошол окуучу балдарыбыз, айылдын жаштары зал жоктугунан, тартыштыгынан, биздин ушул Керметодо зал жоктугунан жолдо, чаңда, ылайда ойноп жүрүшкөн, бирок жыйынтык жакшы болуп аткан ошол убакта дагы. Эми мындан бияка дагы биз аракет кылабыз. Аймактарды өнүктүрүүнүн алкагында аталган айылда жергиликтүү жана республикалык бюджеттин эсебинен бир топ оозго аларлык жылыштар болуп, жарыктандыруу иштери да жолго коюлган. Жолдор асфальтталып, жалпысынан быйыл 4,5 миллион сомдук иштер бүткөрүлгөн. Кермет айылдын аймагында ушул республикалык бюджеттин эсебинен Кермет айылдын жаңы жол айылына тендердик баасы 10,249,000 сомдук спорт залдын курулушу 2017 жылдын сентябрь айында башталып, ушул кечээ күнү 2018 жылдын 23 ноябрында ачылыш болду. Бул ушул жерде жашаган элдердин, жаштардын, айыл жаштарынын суроо талаптарына ылайык ачылышы болуп, ушул бүгүн азыр өзүңүздөр да көрдүңүздөр, ишке түшүп киргизилди. Мындай иш аракеттердин жыйынтыгы менен эл этелинин жашоосу жакшырууда. Андыктан айыл өкмөт башчылары мындай социалдык объектилерди куруу, инфраструктураны жакшыртууга багытталган иштер улантыла берерин айтышат. Перизада Ташиева, Исхак Ашымулу, Пирамида.